Башыңдан баш кесмек бар, тил кесмек жок деген. Эмне болмок эле кичинди менен тилим кайырса? Тартынбай сүйлөп мындай деген. Ханым, суранам, уруксат бериңиз. Тарт кылычыңды. Сүйлөшүп көрөлүчү дагы. Кана, кайрайчы, бул бак кимдин багы? Кимдики болсо, ошону болсун. Эмне мага айтасың? Болуп калдың беле, күлтөк койдуң мага. Баатыр тилинин уусу батып баратат жаныма. Кекетпей кан. Көкө жетчи, ийне менен сайгандай. Бирок чынын айттым, тайманбай. Чычалап атасың келбе, чындап айтар сөзүмдү уга элексиң алиге. Жетишет. Көптөрөңө көрсөң дагы жөн эле мен, көрсөң дагы жөн эле. Кылычыңа муштум бар, ойной түшөт төбөңө. Эй, Зөкүр, жигиттер менен найза айтууга кандай акың бар сенин? Кызык экен кеми, жигиттерим да менин. Кайсы жигиттерим? Тарт тилиңди. Ата көрөй урат да далга, анча мынча айткан сөз баткан экен жаныңда. Элинде жүрүп көрөн, жеринде жүрүп көрөн, жерге жаткан болгонсуң. Жетимдин кара көпкөнү. Кана, ай, кана, ай, кандайча жетиммин? Бурмалар болсо бир сөздү, башыңды дароо кесемин. Ызалап бурдуң баятан. Ызалап бурдуң баятан Темиркан. Тентиген бала билип ал, Темиркан сени таяттан. Каныкей деген өз энең, чыйырды экен бир чоң эне. Чындасам, мен сенин агаңмын. Ага, кечиргин мени, кечиргин күнөөмдү, ага, каруумдан туура сынсачы, тийгинче колум агама. Кечиргин, ага, жан ага, билбестен ката кетирдим, күнөөмдү менин кечиргин, чын болсо тентип келгеним, анда мен арсыз жетиммин, төрөлүп өскөн эл кайда, төрөлүп өскөн жер кайда, ага? Алото Талас мекенин, ак калпак кыргыз өз элиң. Ишенбесең, буга өз энелериңден сура. Сураймын, токтоосуз үйгө барамын, айтпаса чынын аларың, жатакты мыктап саламын, тентиген бала аттанып, мукарда кайтып каламын. Жүргүлө үйгө, жигиттер, жүрүңүз үйгө, жан ага. Жок, барганда болбойт садага. Кызык бузукту салып жүрөт деп агаңды жамандай.